До сих пор. Кайсы бети менен кылып жүрбөйсүң? Тааныбайсың да, конечно, тааныбайсың да. Жооп бересиң. Ооба. Жашап. Кабинетке барып, эми мен муну таанып алгандан кийин. В смысле? Бас дейм, жок, ана кой. Тааныбайм мен. В смысле тааны? Айда. Кандайсыздар, достор, жакшыбы? Анда эмесе биринчи чыгарылыш, биринчи долбоор, биринчи тамаша торубуз. Тилек Кожонов түшмөкчү, мыкты актер. Я Тилек Кожоновду түшүргөнү ушул эки кызыбыз жардам берет. Тилек, көрөсүң. Капа болбо, досум. Короче, сен киргенде Тилек бул жерде отурган болот, сен чачыңды баштайсың жууп кызып киргенден кийин. Анан силер кирип бересиңер. Могу чоң кызыбыз Тилек кайнэжесин болуп калат, отурса. Сен кирип бергенде, Тилекке кандайсыз, жакшысың? Мондай мондай деп чыгып кетесиң. Кудай кааласа, Тилек келсе, опердин ролун аткарууга даярбыз биз. Алло, Тилек, кандай? Мен келатасызбы? Ооба. Канча мүнөттө келип каласыз примерно? Болду, макул. 15 мүнөт. Jamendo.com. Сиздер макул. Саламатсызбы? Бул жака отуруңуздар, келиң. Эже. Эме жан. Сенге ишенип турсам болот да, сен Кандайсыз? Таандыңызбы? А, уже унутуп калдыңызбы? Сиз кандай уялбайсыз? Сен тааныбайт анча. Эже, мына жанагы Тилек да. Кайсысы? Жаңа айткам го мен сизге. А, мынау ошол бала. Ооба. Бети жок, кайда жүрөсүң сен, уялбастан? Бетиң барбы сенин вообще то? Өзүңө карап сүйлөшүм. В смысле оозума карап сүйлөп, съемканы бузуп атканда каяка карап аттың? Вот сен вообще то, эй. Силер нормально. Мына неме кылып койгон экенсиң, уялбайсыңбы, эй? Кайсы бетиң менен кылдың ошону? Кандай көрүп атам мен? В смысле, Ооба да, биринчи биринчи жолу көрүп аткан болосуң да ошондо, э? Биринчи жолу көрүп атам дейсиң да уялбастан. Кандай тоо? Что ли? Да, нормально, а чё? Мынан 2 ай боюнда болуп жүрөт, э, сен таппай жүрөбүз до сих пор. Кайсы Мындай бетиң менен эми кылып мен муну жүрбөйсүң? тааныбайм вообще, силер. Тааныбайсың да, конечно, тааныбайсың да. Тааныбайсың да. Мас болуп алып, муну Кийин мен кылыш атын кылып алып. таанысың өзү мен. Тилек да тааныбай, кандай тааныбайт эле? Сен мас болгондон кийин каяктан билет элең, билесиңби? Кылып атканда Сен? вообще ошону. Уялбайсыңбы, э? Кайсы бетиң менен кылдың сен, э? Башым ооруп беречи. Кандай Башың башты ооруп ооруп атат? атат? Биздин да башыбыз ооруп атат. Ажылдабачы мен. Ажылдабайбыз. Ажылдайбыз, эмнеге ажылдабайбыз? В каком основании сен бу жерге келип алып, мен сени тааныбагандан кийин? В смысле? Кандай тааныбагандан кийин? Бузуп аткан оюңа келбедиби? Кандай бузуп аткан? Мен сени биринчи жолу көрүп атам. Биринчи жолу көрөсүң да, конечно. 2-июлда отурганбыз. Уже 2 ай өттү. Башым ооруп калбачы. Башты оорутпас. Эже, туруп турсаңыз, биз сүйлөшүп алайын бул жакта. Сен тийишпейм, мен сени тааныбайм, мен сени. Кандай тааныбайсың? Эмнеге тааныбайсың кылгылыкты? Жакшынан сүйлөбөй мен. Эмне кыласың жакшынан сүйлөсөм? Аласың буну, 2 ай боюнда Давайте болуп жүрөт. закончу, силер эшикке чыгып. Жок, эже, сиз Эже, туруп туруңуз, биз азыр сүйлөшүп алайык, биз. Жакшынан сүйлө деп атам мен сени. Эмнеге? Жакшынакай сүйлөйм мен, аласың ушуну. Фактың барбы, мен сени? Бар. Ооба, бар, биз ариза жазганбыз. Жазып таштаган, давай текшерип келебиз, бас. Чал, чакыр. Чалып. Көп башым оорутпай, бар. Башты оорутпайбыз. Нормально нерсе. Жок. Кандай нормально? Уялбайсыңбы? Эмне кылгың келип атабы? Подстава кылгым келип атат. Подстава эмес бул жерде. Эмнеге сен подстава кылып? Сизди ким подстава кылып атыр кылгандан кийин? Давай, аласың сен мени. Жана баланы биз кармап алдык да, ошону келесиздерби ошол жерге? Чакыр, любой, бар, чакыр. Келет. Короче, эже, салон. Аласың сен азыр. Студия Бурул. Студия Бурул деген ориентир айтып койсоңуз. Башым оорутпай, бар, чык. Башты оорутпай эле. Чакырбайм эле. Болосуздар, байке, батыраак. Блин, силер эмне, подстава эмне? Подстава эмес, доказательство бар. Анан доказательство. Бар доказательство, ооба. Ажылдап эле. Ажылдабай эле. Факт барбы, что? Бар. Мен сени тааныбай айтып атасыңбы? Ооба, конечно. В смысле башка? В смысле? Сага керек? Акча керек болуп атабы сага? Давай. Ооба. Акчаң керек эмес бизге, аласың мынаны. Анда бар, мен сенин акчаң керек болсо, бар. Ал, давай. Бузушу бузуп алып. Өзүнчө эме кылып. В смысле өзүнчө? Акча керек болуп атабы сага? Акча керек эмес бизге. Бузуп алып, мен тааныбайм биринчи жолу. Смысле? Тааныбайсың да, конечно. Сөгүнбөбүз. Нормально сүйлө. Давай, бу, аласың мынаны. Жок, мына. Түшүнбөйм мен. Кандай, конечно, тааныбайт. Ким эле тааныйм деп айтат? Же тааныбайм деп айтат да. Өт мына жака, сүйлөшөбүз. Эме? Өтөсүң, пусть өтөсүң. Өтөсүң, пусть өтөсүң. В смысле ишин кылып атасың? Чачтарыңды жулуп салам, ушу сапсайган чачтарыңды азыр. Туңбу? Да, нормальный болгочу. Эмнеге? Эже, биз Эже, Жок. бузуп атса кантип? 2 айдан бери издеп жүрөм. Сөгүнбө, сүйлө. Сен сөгүнүп атпайсыңбы? Мен сени тааныбайм вообще. Тааныбайсың муну. Тааныйсың сен мени, буну тааныбайсың да, мени тааныйсың сен. Мен эжеси болом. Салам алейкум. Бети жок. Кандайсың? Жакшы. Ушул? Ким, ушул балабы? Ооба. Эмне болду? Эмне болду? Бузуп алыш, Тааныбайм. бузуп алыш. Чачың мындап атсаң, кел. Чачың жок, турсаң. В смысле? Давай. Болбосо. Тааныбайм мен. Анда. Жок, барасың же. Анан. А эмне, факт барбы ошого? Факт бар. Бар факт. Арыз дагы бар. Бар. Жүр, кабинетке барып сүйлөшөлү. Бар. Жүрсөң, сен. Жүрсөң, басып. Бар. Пусть жооп берсин. Жүр, сүйлөшөлү. Анда не атайын? Эмне сразу? Атайын ким кылып атыптыр, э? Сен ойлонсоң кичине. Э, мен тааныбайм мен. Бассын эми. Жок, антпай эле баса. Тааныйсың. В смысле жооп бересиң? Таан жооп. Кылганда ошол нерсени жооп бересиң. Ооба. Кой бер, жакшына эле кой. Жакшына бассаң да, жакшына бассаң да. Эме кылып атасың? Жок, жүрсөң, мен сага доказательство кылып берем. Анда Арыз да бар. муну тааныбайм мен буну. Тааныбайм дейт да, кылгандан кийин тааныбайм дейт. Тааныйсың, как всегда тааныйсың. Эй, мени чакырды. Подожди, туруп турсаң, сенин үстүңөн арыз бар, кабинетке барып сүйлөшөбүз, макулбу? Кабинетке барып, э, мен муну тааныбагандан Бас дейм. В смысле? Э, турчу деп атам, сен нормально Бас дейм. адамсың. Жүр, жооп берсин. Ана кой бер. Жок, сен көрмөдүң. Ошол кылып атканда ойлонбойсуң бе? Бети жок. Уяты. Бас. Анда кой берет. Э, тааныбайм мен. В смысле тааныбайсың? Тааныйсың, как всегда. Извините. Сен биздин капканга түштүң. Браво, Тилек Кожонов. Э, досум, судан берели, суу бергиле, суу. Э, жооп берсин, каякта суу? Жооп бериңиз. Кел, салып чыккыла. Уже рано.